Бул дүйнөлүк инсандар жөнүндө сөз кылдык. Ал эми биздин өзүбүздүн дагы чыгаан ийгиликтүү инсандарыбыздын бири бизде бүгүн конокто. Сиздерге тааныштыралы. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын көркөм жетекчиси жана ошондой эле мурдагы маалымат жана маданият туризм министри, экс-министри Алтынбек Максутов агабыз бизде бүгүн конокто. Режиссер дагы. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Куш келипсиз. Бүгүн абдан сонун. Жакшы келе алдыңызбы? Абдан жакшы келдик. Абдан бүгүн аба ырайы да жакшы. Маанайы да жакшы. Сизди баштаардан мурун сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Рахмат. Сизде чыгаан инсандар биздин кыргыз элибизде албетте көп болсун. Рахмат. Камалар келсин. Бүгүн канчага чыктыңыз агай? Бүгүн 45'ке толдум. 45'ке толуп, 46'ка жетебиз. Деги эле ушул өздүк майрамыңызды кантип өткөзөсүз? Маани беребизби? Ар кандай кээ бирде баягы кол бош болуп планда баягы көңүл бөлөбүз. Ал эми чоң иш чара же жумуш болуп калганда бирок ичибиздеги бир сүйүнүч менен бүгүнкү жакшы күн эң башкысы бүгүн менин апамдын күнү деп ушул бул дүйнөгө алып келген апабыздын күнү деп дайыма биринчилерден куттуктап сүйүнүп туруп анан бул дүйнөгө келген күнүбүздү абдан кубаныч менен кабыл алабыз. Баягы былтыркы жакшы жакшы оюндар болуп атпайбы? Көчмөндөр оюндарында башкы режиссер болуп атасыз, аябай баардыгы сонун болду. Бул ушундай оюн, ушундай дүйнөлүк деңгээлдеги оюнду көрсөтүш үчүн ошол нерсеге режиссерлук кылыш дагы оңой болтоң иш эмес болсо керек. Жана дагы ошондой баардыгы басканынан турганына чейин, сахнага чыкканына чейин баардыгы ушундай бири бирине коюлушуп турду да. Ушул пландын үстүндө канча убакыт эмектендиңиздер болду экен? Бардыгы 2014 жылы биринчи дүйнөлүк оюндары бүткөндөн кийин эле биздин баягы өзүбүзгө кетирген кемчиликтер чыгармачылык адамга, негизи көргөн адамга өстүрүштүн көрүнүп турат. Биз ошол бүткөндөн кийин эле ойлоно баштаганбыз. Андан кийин бир айдан кийин, эки айдан кийин эле мен министр болуп иштеп калдым. Түздөн түз маданият министрлигине байланыштуу жумуш болгондон кийин ушу 2014 жылдан 2016 жылга чейин түздөн түз байланышта жума сайын чогулуш же чыгармачылык топтор менен жолугушуп келип ошонун жыйынтыгын 2016 жылы жакшы берди окшойт. Мындай мамлекеттердин катышуусу, канча деген мамлекеттин катышуусу көбөйдү, сапаты боюнча спорт, ошол улуттук спорт оюндарынын катышуучулары дагы, жасалгасы дагы, анан улуттук өзгөчө баягы көркөмдүк жагынан дагы өзгөчө болду. Бул 2 жылдык даярдыктын негизинде бул күндөн күнгө ар бир инсан менен, ар бир чыгармачылык адам менен сүйлөшүп атып, кичинеден чогулуп атып, бирок көп өзгөртүлөт. Ал эми кудай буюрса 2018 жылга дагы даярдана баштадык. Эгерде ал боло турган болсо дагы бир өзгөчө, мындан дагы дүйнөнү дүңгүрөтө турган көчмөндөр оюндары болот. Мына 2016 жылкы көчмөндөр оюнунун жыйынтыгынан 2017 жылы бул туризм тармагы абдан өзгөчө жакшы жакшы болду деп, мына быйыл пансионаттарыбызга кишилер толуп, даже жада калса биз өзүбүз Алтай цивилизациясы боюнча өткөрөрдө пансионат таппай артисттерибизди бир жеке пансионаттардан ар бирине бөлүп бөлүп атып жаткырганыбыз бул биздин жакшы тарапка ооп баратканыбыздын белгиси десек болот. Ооба, быйыл айрыкча ушундай көп болду. Көл жээгинде ушундай элдер барган сайын ушундай мынча көп болгонун мен мурда көргөн эмесмин. Аба ырайы да быйыл жакшы болуп бербеди. Ооба. Демек эмки 2018'ке дагы ушундай будан дагы сонун кыласыз. Даярдык көрүп ойлоно баштадык. Бүткүл чогулуштарыбызды өткөрүп мамлекет тарабынан эсепте кандай өткөрөбүз? Анткени бир жылкысы бир жылкыга окшош болуш керек. Бир нерсени кайра кайра көрсөтө берсең ал бул жылыш эмес. Мурун Казакстан, Россиядан гана туристтер келе турган болсаңыз, дүйнө жүзүнөн башка мамлекеттерден туристтер абдан көп келип атканы биздин койгон максаттын кыргыз элин, кыргыз мамлекетин дүйнө жүзү тааный баштады десек болот да. Ушул аябай сонун чоң иш чара болду да. Биз баягы өзүбүз бара албадык, бирок телевизордон көрүп биз өзүбүз аябай суктанып ыраазы болуп көп адамдар ушинтип ыраазы болуп атканы да угуп аттык да. Бул албетте чоң жетишкендик жана чоң ийгилик. Куттуктайбыз. Ушул нерседе сиз өзүңүз эле бардыгына жетишпесеңиз керек. Сиздер менен кимдер иштеди? Кайсыл команда менен иштедиңиз? Бул жерде абдан чыгармачылык адамдар абдан көп. Мисалы үчүн
açılışında ipodromda oturan açılışında bir özünçö top bir 30-40 tay koyuvçu iştet al jerde bilerin koyuvçu jarıktarın janakı ekrandardan körsөтүү боюнча ошону ишин алып баруу ошол менен бир эки өнүл айтып кетейин Асыл Башова деген биздин креатив өзүнчө бир иш алып барат чоң ошол ачылыш боюнча анан Эрик Ибраев деген жигитибиз бар жана картындагы кооз чоң нерселерди көрсөтүп аткан андан башка дагы иштеген абдан көп коюучулар бар ал эми мени менен чогуу кырчында иштегендер да бир 20га жакын коюучу барбыз алардын баарын иштердин баарын тең бөлүштүрүп алып композитор сүрөтчүлөрүбүз менен сүрөтчүлөр эле 10 чакты анткени биз 3 километр 4 километрдей жерде жасап аткандыктан ага 1-2 киши мына сүрөтчү болуп же 1-2 режиссер болуп биз ошон үчүн иштердин баардыгын бөлүштүрүп алабыз а эң башкысын баягы бөлүштүрүп берип ошону баягы бир кишиге баш ийип бир иштебесең баягы ар кандай болуп калбаш үчүн баардыгын чогуу карап иштеген кишилерибиз абдан көп 2000-дей актерлорубуз бар ошолордун баардыгы профессионалдык театрлардын баардык Кыргызстандын республикасынан баардыгын жыйнап туруп анан кийин коебуз андан тышкары дагы бизде баягы жылына өтүүчү көптөгөн иш чаралар өтөт мына жакында ала турсак эл аралык эпостордун күнүн өткөрдүк бул сүйүнө турган нерсе дүйнөнүн илимпоздору жана дүйнөнүн ошол дастанчылары же бир эпос айтуучулары кыргызстанды эпостордун өлкөсү деп таанышкан бул резолюция чыгарышып таанышып анткени эң чоң эпос бизде болгондуктан 2 жылда 1 мисалы үчүн көчмөндөр оюндары 16-14 турган болсо бул 15-17-19 болуп 1 жылдан кийин өтүп турат быйыл дагы өттү абдан көп мамлекеттен келди өзүңүздөр деле кээ бирлеринен күбө болдуңуздар окшойт тиги биздин кесиптештер тартып келип чагылдырып атты мындай абдан жогорку деңгээлде өтүп турат андан тышкары бизде абдан көп иш чара өтүп чоңдогон бир өзгөчө постановкаларды коюп ушу элибиздин табитине элибиздин ички дүйнөсүн өзгөртүүгө бир жакшы жакка үндөөгө көптөгөн чыгармалар коюлуп жатат ал эми филармонияда иштегендиктен көркөм жетекчи болуп бул филармониянын өзгөчөлүгү филармония абдан өзгөрдү десек болот филармонияда 8 топ бар өзүңүздөр жакшы билесиздер улуттук нерселердин улуттук өзгөчөлүктөрдүн алып жүргөн бул филармония өзүбүздүн элибиздин таланттуулары дагы жана дүйнөлүк деңгээлдеги классикалык музыканттардын баары симфонический оркестрдер камерный карамолдо камбаркан акмарал эстебес эл шайырлар тобу деген ошол жерде жакында биз ушул ачылышын жазайлы ар бир сезондун ачылышы болот анан могул биздин шайлообузду абдан жакшы өткөрүп алсак анан кийин биз ачылышын элге бир жакшы чыгарма тартуулайлы деп ага даярданып жатабыз кудай буюрса азыркы учурда азыркы учурда ушул ноябрда октябрдын аяк жагында шайлоодон кийин ачылышын жасайбыз элимди дагы чакырып кетет элем өзгөчө дагы концерттерибиз болот жакшы биз ушул жумада белгилер жөнүндө сүйлөштүк да кээ бир инсандар айтып калат экен баягы интуиция деп коебуз го туюм сезим бул акыл эске караганда өйдөрөөк турат ошол нерсеге ишенсең бир жакшы ийгиликке жетебиз деп айтып калышат экен да ийгиликтүү инсандар сизде кандай бул жак интуицияга ишенесизби же акыл эске акыл эске дагы экөөнө тең бири сезими экөөнү аралаштырып сезип көрүш керек мен өзүм башкы кесибим актер болгондуктан баягы биз сезим менен дагы көп иштейбиз и анан акыл эс менен дагы ал жыл өткөн сайын алмашып турат экен баягы жыл өткөн сайын акылга сала баштайт экенсиң көбүнчө бирок кээ бирде баягы сезимди дагы угуп коюш керек да анан өзгөчө белгилер деп атасың бүгүнкү күн жана бүгүнкү число көп кишилер үчүн ой 13 анан 5 күн деп башкача кабыл алышат да мен 13-ндө ошол 72-жылы 5 күн төрөлгөн экенмин да бүгүнкү дагы 13 5 күн да анан мен деле кичине өзүмдү эмне үчүн 13 элдер айтса ушинтип жүрчүмүн анан бүгүнкү күндө мен эң жакшы көргөн мындайынча айтканда число бул 13 мен таң калыштуу нерсе 5 күн таң калыштуу нерсе ошол эле 2014-жылы министрликке өзүнчө бир эме коюлуп баягы тандап алуу боюнча 13 киши катышкан болчубуз анан 13 кишинин ичинен 13
мындайча голос менен биринчи турда мен өткөм. Анан мен туулган күнүмдө бүгүнкү күнү 13-үндө мен министр болуп ошол шайлангам да. Мынасы, анан 13-үндө бизге эфирге келдиңиз. Демек сандар сүйлөйт деген чын экен. Сандар сүйлөйт деген чын. Белгилерге ишенип. Анан кийинки жылы 15-нчи жылы 13-үндө мен Турцияга ошо иш чара менен барганбыз. Анан баратканда 13-үндө мен 13-үнчү местеде отуруп баргам да, анан жанымдагылар таң калып аткан. Анан дайыр таң калыпчу Кыргызстандан 13 деген фильм барып кинофестивалдан гран-при жеңип алган да. Мына ошондой нерселер көп. Эми мунун баары баягы эме болуп калат болсо керек, бирок бул баягы белгилерге өзгөчөлүк төрөт. Мен 13 саны сиз үчүн ушунчалык чоң ийгиликтерди алып келген сан экен да. Ийгиликтүү, мисалы үчүн мына быйыл 2 күн мурун эле биздеги Таластагы сүйүнүчтүү нерсе чоң абдан заманбап курулган театрыбыз ачылды. Ал эми могул бир жуманын ичинде дагы Ысык Көл областында биринчи жолу амфитеатр курулуп, этно шаарча курулуп, ошонун ачылышын күтүп атабыз. Атайын да сахнасын эсептеп чыгып, баягы дүйнөлүк стандарт менен эсептеп туруп чыкканда сахнанын көлөмү 13, туурасы 13 болуш керек экен. Ошонун дагы туурасы 13, баягы 21 кылып эсептеп салып ачылышы болот, Кудай буюрса. Рахмат агай. Таң эрте келип, сонун жаңылыктарыңыз менен бөлүштүңүз. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Өзүңүздүн ден соолугуңуз чың болсун. Ар дайым кыргыз эли үчүн кызмат кылып жүргөн кыргыз элинин уулу болуп жүрө бериңиз. Келип бериңизге рахмат. Чоң рахмат. Ийгиликтер болсун, келип туруңуз. Рахмат сиздерге. Рахмат.